33 yaş, geldin bir gelgen bol son beri vas. Bugün 33 yaşka kim çıktı? Ырчы Аваз Акимов 33 жашка толуп, туулган күнүн жакындарынын курчоосунда өткөрүп жаткан учур. Биз сиздерге анда туулган күндөн сонун репортаж тартуулайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Урматты достор, жанында турган Кутман жана Акена, баарыбыз билебиз, баардыгыбыз тааныйбыз. Ушул агабыздын, Аваз агабыздын өкүл балдары, өкүл кыздары. Эмне себептен Аваз агабызды өкүл ата кылып, айдан эжени өкүл ата кылып шайладыңыздар? Негизи башында бизге деген мапам тандап берем деген, башында айткан болчу, ушундай-ушундай бир таанышыбыз бар. Анан жакшы киши, үлгүлүү билөө депчи. Анан кийин Акена ошол моментте айтып калды мага. Негизи өкүл апа, өкүл атаны тандаганда алар менен сүйлөшүп, мындай катташып, алар мындай негизи сүйлөшүш керек да өкүл апа, өкүл ата менен. Мындай бирде мен ата энең айта албаган нерсени ошол өкүл аталарың айтып бере алсаң, анда ошолорду тандаш керек деп. Анан кийин калган Акена. Буга чейин таанышып элеңиздер? Негизи таанычукпуз, бирок катташчу эмеспиз. Мындай болуп калды. Айдананын ашканасына берүүсүнө барып калдым. Анан Айдана жайбай мага жакты. Анан келип эле ошол маалда сүйлөшүп калдык. И кимди коебуз, кимди коебуз деп. Ошондо туугандарыбыздан коелу деп ойлонуп аткамбыз. Бир маалда ойлоп кеттим. Кел туугандардан эмес, алыс эле жаш, үлгүлүү биле болсун. Шоу бизнестен болсо деле өтө жакшы болот, бизди жакшы түшүнөт деп. Андан кийин мен Айдана эжеден сурагам да, өкүл атабыз каяктан болот десем, түштүк тараптан экен да, апам болсо түндүк тараптан. Анан бизде ушундай да, түштүктөн мен түндүктөн, анан бизди сонун түшүнөт да, ушун коебуз деп. Анан Кутман давай давай деп ошол болуп кеткен. Өкүл апаңыз менен жубайыңыздын айырма эмеси барбы? Окшош жактары, окшош жактары. Ооба, негизи окшош жактары аябай көп. Өкүл апа дагы, Акена дагы аябай эмгекчил. Бирде мен кылам десе да анан аягына чейин жеткирип кылат. Анан мындай бирде мени айтып, мындай ойлонгондо аябай бир мындай жети өлчөп бир кес дейт го, ушундай көп ойлонуп ойлонуп, анан мындай кылыш керек экен Кутман, давай мындай кылып көрөбүз деп мага көп эметип турат. Өкүл апа дагы ошондой экен, байкадым. Сага керектүүнүн баары. Сенин эркиндигиң. Сенин барлашууң. Сенин тарифинг. Сенин туура тандооң. Сенин номер бир мобилдик операторуң. Переходи на О. Көп жолукканда ушинтип өкүл атага айтып турат, ай мындай мындай кылбайлы, мындай мындай кылбайлы деп пат-паттап шыбылдап кыймылдап эметет да. Чогуу кеңешип турат. Чогуу кеңешип турат. Вот ошол жактары окшошко деп ойлойм. Ушул эле суроо сизге. Жолдошуңуз менен өкүл атаңыздын бага окшош жактары барбы? Ооба, эң башкы окшоштугу өкүл атам аябай үй бүлөсүнө карамдуу киши да. Кутман дагы ушундай үй бүлөсүнө аябай күйүп жанып турат. Жана мындай аял затына кылган мамилеси окшош деп айта алам. Өкүл атабыз билесиздер го, өкүл апабызды аябай жакшы карайт го. Кутман да ушундай. Сонун, сиз бага жолдошуңузга айта албаган нерсени өкүл апаңыз менен айтып сырдашкан учур болобу? Чынын айтканда сырдашып эч кимге айтпайм. Негизи өкүл аталарды ошон үчүн коет эмеспи, сырдашып эме көйгөйлөр болсо айтсын деп. Бирок азырынча андай деле көйгөй боло элек, барып бирөөдөн сурагангачы кандай кылсам болот деп. Азырынча боло элек, сырдаш элекпиз. Өзүм да ушундаймын, эгер бир проблема болсо ал үй бүлө деле калыш керек, экөөбүз эле чечиш керек деген политика бар да менде, билбейм эмнегедир. Сонун, бүгүн эмне белек алып келдик атабыз менен апабызга? Атабыз менен апабызга бир аябай сонун белек алып келдик. Аны Аваз Акимовдун сторисинен көрсөк болот кийин. Ошон үчүн инстаграмына кирип катта алабыз деле. Деңиздер анда баарыбыз жалпылап туулган күнүңүз менен деп калалы. Туулган күнүңүз менен. Лизбек, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Маанай сонунбу? Абдан сонун. 17 жылдан бери доссуз агабыз мененчи. Анан ошол учурда канча деген туулган күндөрдү чогуу бирге өткөрдүңүздөр да? Анан бир эсте калган бир туулган күн болду беле?
эсте калган туулган күн, ар бир туулган күнүбүз эсте калат чынын айтканда. Өткөрбөгөн жыл боло элек. Туулган күн баягы дос болгондон бери баардык туулган күндү ар дайым баягы жаздын биринчи күнү эмеспи? Ошондуктан эсте кала тургандай эле кылып өткөрөбүз ар бир туулган күндү. Негизи досум Аваз туулган күнгө өтө басым жасайт. Бизде негизи көп деле көңүл бурбайбыз да, анан өтө маани берет. Туулган күн жакшы өткөргөнгө аракет кылат. Ошол бүгүнкү күнү дагы жакын достор менен тоскон жатат туулган күндү. Ошол биринчилерден болуп келдик. Дасторконду өздөрү дагы даяр кылып коюшуптур. Ошол биз дагы достордун катарында эң жакшы маанай менен келип калдык семьябыз менен. Азыр жеңебиз эмне карап турат? Жеңе келиңизчи. Жеңер атайын белек бул, э? Келиңиз. Келиңиз. Жеңе колго жазылган окшойт бул, э? Ооба, атайын домашний жазылган. Ушундай Аваз досустун үй бүлөлүк семейин катташтабай жакшы катышабыз. Анан ушундай бүгүн өзгөчө торт жасап алдык. Ооба, бул тортубузду баягы эмени конвертибизди таттуу болсун деп бул жакка катып келдик. Азыр багы сиздердин бере турган акчаңыздар ушунун ичинде. Кичинекей таттуунун ичинде жашоолору да ушундай таттуу болсун деп жана ошондой эле ар бир күндөрү ушундай таттуу эсте каларлык күндөр болсун деп ушундай жазаттык. Рахмат. Мен тортту алып кеттим. Азбеке, тулганыңыз менен. Рахмат. Жеңе кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат, сонун. Азбеке, алгач баягы сааттын жебеси 12:00 өткөндөн кийин эле алгач ким куттуктады? Тулган күнүң менен деп. Эң алгач жубайым куттуктады. Айдана. Өзүм деле унутуп калыптым, чында 12 качан болгонун. Анан келип аябай жакшы сөздөрүн айтып куттуктады. Анан таң атпай саат 7:00 ата-энем куттуктады. Эки ата-энемден, шаардагы дагы, айылдагы да. Анан кетти ошо менен. Эмне белек бердиңиз жолдошуңузга? Айтыңызчы. Аны мен эле айтпайм. Негизи ар дайым белек беришип эле кой десем болбой берип келет. Анан негедир акыркы учурларда такыр мындай белек деле алгым келбей эле калды. Чынын айтканда муну деле убара кылгым келбейт. Бул да ойлонот ичинен эмне берсем деген сыяктуу. Анан айткам эч белек кереги жок. Мен сурадым, эмне белек берейин жана туулган күнүң келет атат деп. Эмне белек берейин дейт анан. Ошол белек ала турган акчаңа өзүңө бирдеме алып ал дедим. Анан кыздарым, ушул баар силер, ата-энем, ушул кыздарым, үй бүлөм силер ушул белексиңер деп аябай акылдуу киши болуп. Сонун сөздөрдү айтыңыз. Жакшы сөздөрдү айтып туура түшүндүрдүм кыскасы. Анан эми албетте ушул жана азыр эле айтып өткөндөй бул жашоодо жашап атканым ата-энем ушу үй бүлөм мага белек ошондуктан мага эч кандай деле ашыкча белектин кереги жок экен. Ошол. Негизи майрамдарда биз ар дайым бири бирибизге белектерди беришип эми мындай өтө мындай чоң белектер деле беришпейбиз. Анан бирок ушу тууган күнүндө сурадым жолдошуман эмне белек берейин десем эми айтты. Чын айтсам мага белек деле кереги жок. Мынакей сонун эки кызды төрөп бердиң, мага ушул аябай чоң белек. Жакшы киши болуп ооба кээде. Кереги жок, анан көрүп өзүңө бир нерсе алып ал, ушунчалык эле алып бергиң келип атса, сен сүйүнгөнүң мен сүйүнгөнүм деген сыяктуу кыл эле. Ооба, ачык эле айттым анткени деген. Эми бул мага убара болуп белек тандайт, эми ал белеги деле жакшы, бирок чынын айтсам ашыкча белектин азыркы учурда кереги деле жок экен. Ошондуктан кааласаң өзүңө бирдеме ал дедим. Ошол менен бүттү. Азыр досторуңуз айтып кетти да, Аваз туулган күнгө өзгөчө маани берет депчи. Бул канчалык чындыгы бар? Эч канчалык деле чындыгы жок. Калп айтат алар негизи. Эми аларды мен бир күн бир жылда туулган күнүмдө өзүмө сөз көңүл бурушум керек. Ошондуктан ошентип айтышкан болуш керек. Анткени мен досторум менен болобу же жалгыз болсом деле туулган күн тоспосом деле сөзсүз 1 мартта өзүмө жакшы кийим алам, өзүм жакшы жерден тамактанам. Ушундай өзүмдү ушундай жактарым бар. Жок, негизи биздин досторубузду ушул учурдан пайдаланып аябай ыраазычылыгымды айткым келет. Булай айтып атпайбы, туулган күнүн аябай көңүлүмдүн аябай маани берет депчи. Биз жакын досторубузду чакырдык да бүгүн, ошондуктан ал досторубуз менен биз жылда эле майрамдайбыз. Биз майрамдабайбыз деген себеби жанагындай чоң той кылып, майрам кылып андай кылбайбыз. Өзүнчө достор менен үйдөн элеби, мындай чакан элебизин жакын досторубузду чогултабыз. Дал ошол досторубуз айтып жатса керек, өтө
маани берет деп. Анткени биз ошо туган күнүндө болушунча жолдошума мындай көңүл буруп, мындан дагычы достору жакшы сөздөр менен куттуктап, мындай аябай бир жакшы кечелерди өткөзгөнбүз. Бүгүнкү деле туган күнүбүз эми өттү деле бир чоң деле майрам болгон жок. Ито ушуга дагы жолдошум чын айтса макул болгон жок. 20 кишилик келет туган күн болуп жатат. Анан мен айттым. Эми тоз бербейликпи быйыл эми эмне болмок эле бир жакшы майрамдап коелукчу десем. Араңдап атып 20 кишиге макул болду чын айтсам. Интернет желесинен көрүп атабыз да. Айрымдары туулган күндөрүн 800 миңге, же болбосо 600 миңге, 1 400 000 экөөнү кошкондочу. Ошондой багы туулган күн өткөрөткөн. Сыр болбосо ушул чакан эмеге канча каражат кетти туулган күнгө? Эми эч кандай деле каражат кеткен жок. Болгон ушул жеп ичкен тамагыбызды эле төлөйбүз. Ушундай эле. Эми бул жагы кыргызчылыкта алыш бериш бар го жанагы. Келген досторуңдун акчасы менен баары эле жаап коёбуз. Анын деле өтө. Анын деле ошо неме кылбайбыз? Бирок жегендер төлөп кетет деп Конверт алып келдик. Конверт ичи, конверт жука ичи толо бука эмес эми, бирок мындай көк акчадан алып келдик. Балким 5 000, балким доллар дегендейчи. Ошол анан эмне белек кылалы десек эми бардык нерселери бар экен, анан өзүнө керектүү нерсесин өзү өздөрү сатып алсын деп биздин үй бүлөнүн атынан ошол пул. Ай алтышка абас, туулган күн менен куттуктайбыз. Ден соолукта бол, бар бол, айдана менен образдан чыкпай жүр. Образдан чыкпагыла, бар болгула. Биринчи эле? Биринчи эле. Кичине жумуштардан бошоп азыр кичине кечирээк келип калдым. Эми бирок мындай олутту белек ала албай калдым. Ошондуктан да акчалай белек. Акча барыбызга керек го, ошондуктан акчалай эле белек кылабыз. Конверт менен беребиз. Конверт. Сырты жука ичи бака деңиз. Ичи кочкорду окуйсуң. Келгенде анда агабызга бир сонун кабыл тилек болсунчу. Абаз досумду бүгүнкү туулган күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ден соолукта болсун, үй бүлөлүк бакыт, баардыбызга ушундай үлгүлүү болуп жүрө берсин демекчимин. Досубуз менен сыймыктанабыз, көп балалуу болсун, уулду болсун. Силерди жакшы көрөбүз, Абаз туулган күнүң кут болсун. Атамкадан Абаз агабызды мактап бериңизчи. Макул, Абаз акылдуу, амалкөй, айкөл жана ошондой эле Абаз адамгерчиликтүү жана ошондой эле адептүү. Сонун келгиз кабыл тилек болсун. Абаз досум, туулган күнүң менен сени чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Үй бүлөлүк бакыт. Буга чейин жана менден кийин айтыла турган кабыл тилектердин баарысын Алла Таалам кабыл кылсын. Туулган күнүң менен. Урматтуу достор, биз ушуну менен туулган күндүк репортажды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздердин үйүңүздөрө жакшылык болсун. Көрүшкөнчө.